саламатсыздарбы урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу китепканачылар. Бүгүн биз коноктобуз. Каракол шаарындагы Дем деген кофейня китепканасында. Бүгүнкү Ырыскелди агай менен китепкананын негизги максаты ушул китепкана жөнүндө маек кылабыз. Бул китепкана 2020-жылы ачылды. 2020-да бизде Караколдун тургундары Демилге көтөрүштү. Булардын Демилге көтөрүлүшүнө Ош шаарына болгон бир сапар болду. Ошол сапарда ал жакта Оштон эли ынтымакка келип, бир долбоордун үстүндө бирге алган бир алардын бир жакшы бир сапаты бар. Ошол сапатын бизге да киргизели деп келишти. Анан бул жактан чогулуп отуруп сүйлөшүп, бир ынтымакка келип, бир кандайдыр бир жаштарга кийинки муунга пайдалуу бир долбоорлордун үстүндө брейншторм деп коет. Калчап ошол жагда неме кылып, анан акыркы кабыл алган чечим ушул болду. Китепкана кылалы депчи. Эмнеге китепкана? Себеби ошол биздин командабыздан ар кимден ар кандай ойлор келди. Мисалы бирисине мындай ой келди да, Бишкекте бир китеп дүкөнүндө жүргөм дейт. Ошол китеп дүкөнүндө жүрсөм, эки жаштар бири-бирине белгилүү болгон инсандын өмүр баянын бири-бирине түшүндүрүп айтып берип атты да. Ага чейин бизде мындай бир стереотип бар болчу. Азыр жаштар китеп окуйт дегенчи. Анан ошол стереотипти жоготсок болот экен, жаштар китеп окуйт экен, болгону эле шарт түзүлүш керек экен деп ошол ойду айткандан кийин, ошондон кийин биз өзүбүзгө мындай бир ойго келдик. Демек китепканага ачсак болот экен депчи. Анан китепканага жалпысынан ошол бул социалдык долбоор. Мында эч бир донордун акчасы жок. Жергиликтүү элдин демилгеси менен, ошолордун жардамы менен ашар метод менен ишке аштырды. Абдан сонун метод деп айтсак болот экен. Жана уникалдык, бул башка бирөөнүн каражаты эмес, башка бирөөнүн сырттан келген донордун акчасы эмес дегендей. Анан негизги максат ушул башында ойлоп атканда элдер кандай көрдү эле, кандай кыйынчылыктар менен кезиктиңер. Мисалы мен китепкана ачам деп келгенде элдер да билбейт эле. Китепкана деген бул тилекке каршы эскирип калган. Ал жакка кирсең, жөнөкөй китепканага кирсең, тилекке каршы ыйлагың келет да. Мындай түшүндүргөндө кандай кыйынчылыктар менен кезиктиңер? Силерге эмне күч берип турду ошондой ачка турганга? Бизге бул демилгени баштаганда бизге жана биринчи айтып аткандай эле жаштар китеп окубайт деген аябай чоң коркунучубуз бар болчу. Бирок ачылганыбыздан, мындай расмий ачылышка чейинки периодда биз могул жака өзүбүз батпай калдык да. Жаштар өзүлөрү кирип алгандыктан биз ал жака батпай калдык. Анан көйгөйлөр көп экен. Көйгөйлөрдүн эң чоң көйгөйү бул ар бир адамдын ушул бир долбоорго ишенүүсү, анан биригүүсү, ынтымак болду да. Эки нерсе бизден эң чоң күч ошол нерсе болду. Биринчиден биз ишти баштаардын алдында ошол 5-10 киши менен максаттарды коюп атканда, бул долбоор акырына чейин турабыз деп мындай бир өз ара сөздөшүп алганбыз да. Андан кийин ошол ынтымак, экинчиси ошол ынтымагыбыз болбогондо бул нерсеге жеткен эмеспиз да. Бул долбоор ишке ашмак эмес. Анан кыйынчылыктар жеңил жагы эмне болду? Биз ишти баштаардын алдында бир эме кылганбыз, жалаң адистер менен, адискөй инсандар менен иштейбиз деп. Анан биринчи эле долбоорду ошол адискөй дизайнерге дизайнын чийдирдик да, ички эмесин, көрүнүшүн. Анан ошого чийдиргенде бизге бир материал келгенде биз ошол долбоорго визуализация болдук. Биз ошого ишендик да. 3D кылып көрүнөр. Биз өзүбүз көрүп, өзүлөр үчүнбү же инвесторлор үчүн да? Жок, биз өзүбүз үчүн. Негизги инвесторлор өзүбүздүкүлөр эле болду. Анан биз ал нерсеге өз көзүбүз менен көргөндөн кийин ишенич пайда болот экен да. Бул нерсени кылса болот депчи. Менде бул тааныш бар, менде тиги тааныш бар деп, ар ким өзүлөрүнүн тааныштарын эме кылып, мисалы мебель жагын, электричество жагын, дагы кафель жагын дегенде, ар ким өзүнүн темасын бөлүшө келгенде иш жеңилдей түшөт экен да. Анан ишенич пайда болот экен. Андан кийин дагы бир суроо пайда болуп калды. Сиз айтып атпайсызбы, биз 3D дизайн жасадык. Андан тышкары ошо дизайнга өзүнөргө ишеним берилди. Эгерде башка региондо, мисалы башка шаарда бирөөдө ушундай ачкысы келсе, кандай советтер бере аласыңар? Биз өзүбүздүн мындай алдыга койгон видение деп коет го, алдыга койгон көрүшүбүздө бул долбоор ар бир айылда ачылса деген максатыбыз бар. Себеби бул нерсенин
талапта бар экендигин биз көрө алдык. Анан бул негизги көйгөйдү да чече алат. Билимдин эң булагы ошол китеп. Бул ар бир адамга баары анан аларга эгер жанагындай долбоордун баштоонун алдында тургандар болсо, биз аларга көбүнчө айтып атабыз, жалгыз келбегиле, команда менен келгиле депчи. Себеби бул нерсе жана ынтымак деп атпайбызбы? Ар бир ишеним пайда болуш керек экен да. Эртең жалгыз калып калбайм деп мындай таянар тоосу болгондо бул иш кетет. Бири-бирибизди түртүп, бири-бирибизди тартып кетебиз дегендей. Себеби ортодо демотивация болосуң да. Бул мага эле керекпи деген сыяктуу суроолор пайда боло баштайт. Ошол учурларда команданын экинчи мүчөсү келип туруп, жок бул керек деп туруп, алдыга сүрүп кеткенге жакшы. Экономический жагынан караганда, ар кандай долбоор болобу, эме болобу, ал өзүнүн да точки безубыточности болуш керек да. Анткени свет да бар, мебель бар, оңдош керек, тазалаш керек, кармап туруш керек. Монетизация жагынан кандай кылып атасыңар? Эмеге прибыльден өзүңөрү жаап атасыңар же азыркы учурду да ойлонуп жатасыңар? Бизде бул жагынан өтө жакшы бир жаңылыгыбыз бар. Мындай долбоорлор көбүнчө өзүн-өзү каржылай албайт. Биз акыркы бир канча ай болду, плюска чыктык. Өзүбүздүн мындай кошумча кызматтарды көбөйтүү менен кошумча жанагындай кино зал ачтык. Ошолордун баардыгы тең бизге жанагы монетизацияны чыгарып берип атат. Креативдик методдор менен кино зал ачуу, мисалы кофейня бар. Ошолор өзүн актап, жана сотрудниктердин, кызматкерлерге айлыктар чыгат. Анан кийин бул зданияда ижарадабы же бул силердин зданияларыбы? Бул имарат негизи лицейге караштуу имарат. Алар дагы силердин билим багытыңар билим берүү тармагы болгондуктан, коомдук социалдык долбоор болгондуктан биз силерге мындай аренда албайбыз деди. Андан сырткары бизде жылуу системасы дагы алардыкына кошулган. Анын дагы акысын бизге албайбыз дешкен. Элге пайдалуу долбоор экен депчи. Анткени биякта өзүнүн студенттери келип да окушат, сууукта да, ысыкта да, салкын жана жылуу да. Анан ошол эки нерсе бизде эң коркунучу долбоордо негизи эле аренда көп каражатты ээлеп калат го. Ошондон биз кутулдук. Анан калган электричестволор, кызматкерлердин акылары, ошолор бизде могу кофейня бар, сунган кызматтарыбыз жалпысынан бир 5К тамгасы менен башталып атат. Бул кофейня, китепкана, конференц-зал, кино зал, анан коворкинг. Ушул кызматтарыбыз аркылуу биз өзүбүздүн чыгымдарыбызды жаап атабыз. Бул блоктун негизги максаты бул китепканачыларга дем берүү. Жана китепканачылар жаңы көз караштуу менен жаңы идеяларды өзүнүн китепканасына колдонуу деген максатта кылып атканбыз. Суроо пайда болуп калды. Башында айтып кетпедизби? Ар бир айылда айлык китепканалар бар, мектеп китепканалары бар. Эгерде ошолор ушундай 5К эмес 10К кылгысы келсе, заманбап китептерди колдоном, ошолорду жаңыртып турам, андан тышкары ошо китептерди балдарга жеткирүү негизги максат болуп атпайбы? Бул акча табуу, бул ошонун ойду жашатып туруш керек. Эң негизги цель бул балдарга билим берүү. Китепканачыларга эмне дейсиңер? Ошо улуу эжелерге кандай совет бере аласыңар? Жаш команданы чакырып чогуу иштегөнгө же алардын методикасын көрүп, ушундай мен да кылайынбы деп. Сиз айтпадыңызбы, команда жок болсо жалгыз адамга кыйын депчи. Ошол жагын кандай совет бере аласыз? Бул жерден жана адам өзүнүн кызыкчылык деген нерсе жаман экен да. Эгер бизде ар кимдин өзүнүн кызыкчылыгы деген нерсени ортого салганда, анда бул долбоор башталмак эмес, башталса дагы жүрүп 2 жыл иштемек эмес да. Ошо өзүбүз кызыкчылык деген нерселердин баардыгын жоош керек экен. Анан экинчи жерден айылдарда эжекелер жалгыз калып калгандагысында да аларда жакшы демилгелер бар, өстүрөйүн, өнүктүрөйүн деген дагы демилгелер бар, бирок аларды колдогон командасы жок да. Анан үчүнчүдөн ошол жаштар дагы жаштардан бир талап дагы болсо дагы жакшы болмок да. Ошол жаштар мисалы бизге азыр көп фрилансерлер келип атат да. Өзлөрүнүн долбоорлорун сунуштап атат да. Биз мондай кылып колдонсок кандай болот деп. Мындайча айтканда, бул демге алар дагы өзүнүн демин кошуп атат да. Алар дагы идея катары келип, биз могу ишти биз аткарсак болот экен депчи. Мисалы биздин азыр командада кээ бир балдар бар, Wildberries боюнча курс окутуп, ошол боюнча азыр биздин залдарды колдонуп атышат. Жакшы курстар бар.
азыркы заманда билесиңер, интернет кенен го. Интернеттин Санарип менен предпринимательство. Ошонун шартын колдонуу менен биз мүмкүнчүлүктөрдү мындай айланып, жана илгертеден келаткан көйгөйлөрдү айланып өтүп мындай түзүнөн кирсек, Бул жерден санарип ишкер деп койсок болот. Анткени азыркы заманда мурункудай магазин деле кереги жок. Магазин жок эле, компьютер менен соода кылсаң болот. Дизайн услуга, видео услугалар баарын жасай берсең болот да. Анан кийин ошолорго да жаңы дем ачылган турбайбы? Аларга жаңы пространство, бул коворкинг да. Биз биле турган коворкинг ачылып, ошолорго спрос пайда болгон турбайбы? Эгерде ар бир айылдарда болсо, ошондой аларга да жакшы болот турбайбы? Ошол чоң рахмат. Азыр болсо биз силерге экскурсия кылып бербейсиңерби? Бул зал биздин китеп окуу залы. Окуу залында мындай байкалгандай жалпысынан бир 4000 китеп базабыз бар. Айтыңыз. Бул жактан ошол каалагандар келип китеп окуйт. Китептердин бул жерде ар бир китептин өзүнүн аренда акысы бар. Бул жакта мисалы үчүн мындай 35 сом. Бул ар бир китептин өзүнүн рыноктагы баасынан 10% коюлган да. Бул 35 сом дедиңиз. 35 сомду төлөп коюп, бир күн алат, же канча күн алат? Муну бүткөнгө чейин. Окуп бүткөнгө чейин. 5 күндө окуп бүтсө да алат, 10 күн окуса да алат. Бир ай болсо да ошол бааны. 1 жыл болсочу? Ал дагы ошол. Жакшы. Биз колдон келишинче ошо жаштарга ылайыктуу шарт түзгөнгө аракет кылдык да, алардан келип мындай баага же башка бир нерсеге такалып окуудан калбасын деп атасыңар. Анан ошо китептердин баарын алса болобу ижарага же болбосо определенный эле китептерби? Жок, бул залдагы баардык китептер мындай өзүнүн белгилери бар. Могул демдеп жакталып турат. Ушул белги менен баардык китептерди алса болот. Анан болгон эле бир эме бар. Үйгө алып кеткенге болбойт да. Китеп базасы аз болгондуктан алып кетип калса калган окуучулар келип окуганга шарт түзүлгөн болот экен. Бул болсо биздин коворкинг зонабыз. Бул жака бир 5-тен 10 кишиге чейин батат. Бул жерге групповой келип отурат же жалгыз келип отурса да болот. Ар кандай эме кылышат. Анда санда мына переговор жүргүзгөнгө дагы ушул бөлмөгө беришет. Интернет баардык шарттары бар бул жактын өзгөчөлүктөрүнөн. Анан негизгиси атмосфера. Бул болсо биздин кино залыбыз. Кино залда бул жака жалпысынан бир 30га чейин киши батат. Проектор менен антикино форматында да булчу. Анан ошол эле учурда бул трансформер катары экинчи эмеси мындай семинар тренингтер дагы ушул жакта өтө берет. Чогулуштар ар кандай. Москвадан жана Каракол культурная столица болбоду эле. Ошого карата фонддон бизге белек катары келди да. Куттуктайм. Силер RFID колдонуп турасыңарбы? Мен түшүнгөн боюнча. Жанагы чиптер менен. Чиптер бар. Аркасында мындай наклейкасы бар. Ошо наклейкаларды. Ошону мисалы бул китепти алып, бул китеп ижара берилбеш керек, э? Ижарага берилет. Үйгө кетпейт. Үйгө кетип бияктан окуйт. Мисалы азыр өткөрсөм, китеп жоголбосун деген системаны иштетип кетсеңер, бул RFID технологиясы менен. Эгерде уруксатсыз же кокустуктан китепти алып тышка чыгам десеңер, бул жерде сигнализация иштейт экен. Ошол үчүн китептер уруксатсыз эшикке чыкпайт экен. Абдан жакшы технология экен. Бул болсо биздин жанагындай кофейня. Бул жерде жанагындай биздин ошо чыгымдарды жабуу максатында кофе, зерновой кофе, чайлар, мындай таттуулар бар. Анан бул жактын өзгөчөлүгү могул эме байкасаңар, могул окуучулар, студенттерге аябай арзандатылган бул жакта дагы эме да.
бул болсо атайын жанагындай биздин жаштардын алдында өзүбүздүн жоопкерчилигибизди баса белгилейбиз да. Дагы бир маданият киргизип атабыз. Бул бизде асма кофе деген нерсе бар. Асма кофеде элдер келет дагы өзүнө бир кофе алат дагы, андан сырткары дагы бир кошумча бир кофе алат. Анан аны менден кийин бир жаштар студенттерге берип койгула деп ошону суранып таштап кетишет. Биз аны ар кандай конкурстар менен же болбосо китепти мыкты окугандар менен ошолорго бөлүшөбүз да. Бул китепканасы Борбордо жайгашкан. Бул жакта Борбордук аянтча университет. Анан ушул даректе биздин китепканабыз орун алган. Эгер Караколдуга конок болуп келип калсаңыз, сиздерди күтөбүз. Урматтуу китепканачылар, бүгүнкү эфир ушу менен бүтөт. Көрүшкөнчө.